Машина айдап баратасыңбы, жууп алып айдачы, кызың. Мындай керек болсо, сен ал атың сенин жоргоң, сенин, субханалла, мындай бир мындай унааң сени ушундай бир жерден бир жерге жеткизе турган, субханалла, ошого да жакшы, таза карма, кооздукту, туурабы? Ошол эмес, мисалы, үйүң эмнесе, бул дүйнө жалган, фани, туура. Бул ким айтып атат сага, субханалла, түбөлүктү калам деп? Бирок ушул деле мындай жалган дүйнөнү деле бир аз нормально жашап койбойсуңбу? Заборуң кулаган турат, үйүңө кирсең, эшигиң кыйшайып калган, субханалла. Тиги жанагындай үйдүн ичине кире турган болсоң, эмеңдин үстү, баарын карасаң, уже эскирип бүтөйүн деп калган. Карасаң, эмнеси, бул дүйнө фани, дүйнө жалган дүйнө, буга кызыкпаш керек. Жок, кызык деп эч ким айткан жок, нормально кылып кой деп айтып атабыз. Бул дүйнө кызыга турган деле эчтеке жок өзүчү. Мындай, мисалы, аябай укмуш нерсеге кызыксаңар, жакшы үй салган, конкретный үй салсаң, жаныңа кошунаң башкача салып койсо, үйүңө нааразы болуп каласың өзүңчү. Сонун машина алып, ух, эми мына масло жеттим деп атсаң, субханалла, башка болуп калса, мындай жүрөгүң ооруп, эмне кылайын билбей каласың. Бул дүйнө ушундай, бул дүйнө ошон үчүн жалган. Биягына кылсаң, биягы кооз көрүнө берет. Бирок ошол колуңда болгон нерсени эмнекен жамил кыл да, карасаң, ушундай кооз кылып кой да.